Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар! Тууган, машинаңызды өчүрүп туруң бир мүнөткө, сураныча. Бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Porter, 2011 жылкы, 2.5 CRDI мотор. Туугандар, даяр жумушу менен күнүгө 7-8 миң табат дейт. Туугандар, бир сыйра ээсинен комментарий алып берейин, анан мен сиздерге жөн гана машинени эле көрсөтүп берейин. Кандайсыз анан, иштер жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Болуп атабы? Машинени канча жылдан бери айдап жүрөсүз? Машинаны 2 жыл болуп калды. 2 жыл болуп калды. Неме иш кылат бул? Бул Глобуста продукты ташып иштейт. Продукты ташыйт. Канчадан канчага чейин, канча саат иштейт? Эртең менен 9дан ушу кечки 9га чейин. Кечки 9га чейин. Канча табат, расход, соляркасынан сырткары? Ушул мындай айтканда, 10 миңге чейин чыгат. Эми азыраак айтканда, ушу 6 миңден баштап 10 миңге чейин. Ошо экөөнүн ортосу бир 7000 күнүмдүк. Бар, тазасы. Тазасы бар. Ооба. Эми кандай вариант менен коебуз муну? Варианты, 2 ай мурда 700 миңге бербедим. Иши менен ошол жерде. Азыр бул сата турган оюм жок эди, азыр пландар өзгөрүп, башка машина алып атам, ошого сатып атабыз. Эми 700 миңге бересиз? Эми келишип калсак, берем 700гө. Анан кичине акчаңар жетпей калса, 550гин берсеңер, 150 миңине коюп берем. Хотя бир ай өткүзүп кое берем да. Жакшы, ишиге жайгаштырып коесуз. Ишиге жайгаштырып, көрсөтүп, үйрөтүп коебуз. Ооба, сүйлөштүк, туугандар, сүйлөштүк. Машина боюнча кеттик. Эми мен только минус жагын көрсөтөм, а билесиздер. Башка жана кечээ бирөө келиптир: «Сен только минус жагын көрсөтөт экенсиң, сен мактабайсыңбы?» — дейт да. Жок, мен мактай албайм, только минус жагын көрсөтөм. Мыногу бурчу бар экен, бир кетти. Мыногу эшиги бар, эки кетти. Эшиктер уже мындай чирип кеткен, туугандар, жасатыш керек. Анан крылосу бар, үч. Бирок машиненин цвети жакшы экен, машиненин цвети жакшы, только эле жасатыш керек экен. Мынакей, көрүп турасыздар. Анан комментарийди дагы абайлап жазыңыздар. Ички салондору жакшы. Бул холодильник, а? Холодильник бар. Холодильник -18 кармайбы? Кармайт. Плюс канча кармайт? Плюс деле кармаса керек. 15, 18, 20. Баллондору да жакшы экен. Зимний баллондору барбы аркасы? Зимний баллон жок, бир запаска баллон бар. Бир запаска баллону бар. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр ички салондоруну. Так, эми бул жагын көрүңүздөр. Эми кабинаны полностью эле жасатыш керек. Канчага жасайт кабинаны азыр? Билбейм, бул жерде кызыкпадык. Кыргызстанда бир 20-30 миңге кызыгып коет да. Кыргызстанда 20-30 миңге жасайт дейт. Мынакей, азыр жасай турган неси бар, тууган? Азыр жасай турган вообще эч нерсеси. Эч нерсеси жок. Майын алмаштырып айдай бериш керек. Только майына алмаштырып эле күнүгө 7000ден иштей бериш керек экен. Туугандар, уктуңуздар, көрдүңүздөр, хозяин баардык комментарийди берди. Баллондорун айтып, мына баллондор Мишлен. Баллондор Мишленби? Мишлен. Мен 2 жыл мурда 8000ден алгам. 2 жыл мурда 8000ден алгансызбы? Бул летний окшойт, а? Бул сезонго, походучу. Сезонгобу? Мына жерде баягы кыштын немеси, кардын сүрөтү бар да. Кардын, кар менен жамгырдын сүрөтү. Жакшы, Мишлен экен. Баллондор бүт жаңы да. Жакшы, туугандар, көрөсүздөр, көңүлүңүздөргө туура келсе, номерди көрүп турасыздар видеонун темасында, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына ушул туугандарыбызга.